Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүн биз сиздерге кайрадан эле мына ушул берекелүү Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 29-март күнү Ноокаттагы сиздерге валюта курстарды тааныштырабыз. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир лайк менен кирип келип, мына ушул чыгарылышыбызды мүмкүн болушунча досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе кеттик, курстар менен таанышып чыгайлы. Капитал Банкты тааныштырабыз. Бул жерде сатып алуу доллар 87,30, евро 94,60, рубль болсо 1,13 экен. 1000 рублиңиздер 1132 сом болуп турган кези мына ушул Капитал Банкта. Байчы Банкта болсо доллар 87,42, евро 94,80, рубль болсо 1,13, 4 тыйыны дагы бар. Коммерциялык Кыргызстан Банк. Бул жерде доллар 87,40, евро 94,60, рубль болсо 1,13, 4 тыйын дагы бар бул жерде. Эми болсо сиздерге акча алмаштыруучу жерди көрсөтөбүз. Валютчиктер, обменка. Бул жерде сатып алуу доллар 87,60, рубль болсо 1,12, казак тенге 14 тыйын, өзбек сум болсо 0,75 тыйын болуп турат. Дос Кредо Банктагы курстарды көрүп алыңыздар. Бул жерде сатып алуу доллар 87,30, евро 95,00, рубль болсо 1,13. 1000 рублиңиздер 1132 сом болуп турган кези. Бул жака жылабыз дагы. Эми болсо мен сиздерге Азия Банктагы курстарды тааныштырайын. Күнгө жакшы чагылыш көрүнбөй калыптыр. Доллар 87,40, евро 95,00, рубль болсо 1,13. Мынакей, эми болсо Эко Исламик Банктагы курстарга көз салабыз. Доллар 87,30, евро 94,70, рубль болсо 1,13. Финка Банктагы курстар: доллар 87,40, евро 95,00, рубль болсо 1,13. Бул жерде дагы, туугандар, бүгүнкү 29-март күнүндөгү сиздерге түшкү курстарды тааныштырдык. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде лайктан тарсылдатып, былчыйтып басып коебуз.